эки миң жыйырманчы жылдын экинчи ноябрында кыргыз республикасынын президентинин милдетин аткаруучу премьер министр садыр жапаровдун баткен облусундагы иш сапары учурунда жергиликтүү эл тарабынан калктын саны өсүп жаткандыгына байланыштуу турак жай салууга жер тилкесин бөлүп берүү боюнча суроолорду беришкен анын негизинде баткен облусундагы айрым жер тилкелери трансформацияланды белгилей кетүүчү жагдай бул маселе көп жылдан бери чечилбей келе жаткан кыргыз республикасынын премьер министри кол койгон токтомго ылайык баткен районундагы суу у айыл аймагында 151 элүү гектар жеке турак жайларды куруу үчүн айыл чарба бағытында жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлері категориясына қоторылды. өкмөт башының башқа чечими менен баткен районындағы дара айыл аймагында 148 гектар жер жеке турак жайларды куруу үчүн айыл чарба бағытындағы жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлері категориясына қоторылды. ошондой эле премьер министр баткен районундагы кара айыл аймагында жайгашкан 300 гектар жерде трансформациялоо боюнча токтомго кол койду бул чечимдер жергиликтүү элдин социалдык маселелерин чечүү максатында кабыл алынды ошто жалал абад облусунун жыйырма жети жана отуз төрт жаштагы эки тургуну ишкерден ири суммадагы акчаны талап кылууга шектелип кармалды бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык жалал абад облустук милициясына жыйырма жети жаштагы ишкер арыз менен кайрылып коркутуулар болуп жатканын билдирген иликтөөнүн жүрүшүндө криминалдык чөйрөгө тиешеси бар делген отуз төрт жаштагы жаран менен башка белгисиз адамдар опузалап акча талап кылгандыгы аныкталган жыйынтыгында ички иштер министрлигинин баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын ош шаары жана ош облусу боюнча башкармалыгынын кызматкерлери жалал абад облусунун жыйырма жети жана отуз төрт жаштагы эки тургунун он бир миң сом өлчөмүндө акча алып жаткан жеринен кармаган факты кылмыштардын жана жордуктардын бирдиктүү реестрине катталып жазык кодексинин эки жүз үчүнчү беренеси опузалап талап кылуу боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери башталган учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүп жатат жогорудагы кылмыш ишине тиешеси бар баш адамдарды аныктоо иштери башталган пакистандын медициналык комиссиясы кыргызстандын төрт медициналык университетин кара тизмеден чыгарды бул тууралуу мекеменин расмий сайтында айтылат жашыл тизмеге иса ахунбаев атындагы кыргыз мамлекеттик медициналык академиясы ош мамлекеттик университети кыргыз орус университети жана эл аралык жогорку медициналык мектеби кирген бул комиссия аларды кайрадан баалоодон өткөрүп тааныгандыгынан кабар берет ошол эле учурда кыргызстандын дагы он эки окуу жайы кара тизмеде калды жыйырма тогузунчу октябрда билим берүү министрлиги пакистандын медициналык комиссиясы кыргызстандын медициналык окуу жайларынын баарын кара киргизген бул жағдаға кыргызстандан бүткөн пакистандык студенттердин 90 пайызы пакистандын медициналык кеңешинен милдеттүү медициналык экзаменден өтпөй калганы себеп болгон натыйжада алардын дипломдору пакистанда таанылган эмес расмий маалыматтар боюнча кыргызстанда билим алып жаткан 8700 миң пакистандык студент бар алардын көбү эл аралык университеттин медицина боюнча жогорку мектебинде ош мамлекеттик университетинде кыргызстандагы славян университети жана иса ахунбаев атындагы мамлекеттик медициналык академиясында билим алат билим берүү жана илим министрлиги жалпы көрсөткүчтү көтөрүү максатында пакистандык студенттерге болгон кабыл алуу талаптарын катаалдаштырууну сунуштады окуу жайлар бул жана башка талаптарды аткарбаса алардын лицензиясы кайра каралмакчы